Урматтуу Ош шаарынын бизнесмендери, бүгүн сиздерге Паспорт столунун жанында жайгашкан МК Гранд соода борборунун биринчи этажында сатылуучу өтө сонун ушундай «Два повара» деген кафе жөнүндө маалымат бергени келдим. Эки филиалы бар, туугандар. Биринчи филиалы ушул МК Гранд соода борборунун биринчи этажында. Мына ушул входдон кирип келгенде эле маңдайыңызда жадырап жайнап тосуп алат. 300 метр квадратты ээлеген, 150 адамдык орундугу менен, чоң кухнясы менен мына ушул сонун кафе сатылат, туугандар. Бул биринчи филиалы. Экинчи филиалы, туугандар, Фуркаттагы Адыгене соода борборунда жайгашкан. Аны да буюрса алсаңыздар болот. Бир адамга эле сатабыз деген ниети бар. Мүмкүнчүлүк жетпесе, туугандар, ушуну да алып иштетсеңиздер болот. Жакшы, биринчи линияда, паспорт столунун жанында жайгашкан бизнес. Буюрса, мына ушул Инстаграм аккаунтун, ошо рабочий номерине баардыгын буюрса кошуп беришет экен. Бул тараптан атайын поварлар кирген эшиги бар, кухняга кирип кеткен эшиги. Бул тараптан бисмилла деп кирип келе турган болсок, 300 метр квадратты ээлеген, свежий ремонту менен мына ушул чоң конокторду тосуучу ушундай залы жайгашкан. Азыркы учурда 150 адамдан ашуун места бар, туугандар. Саат 10го чейин иштейт, адам үзүлбөйт, туугандар. Бул жака келе турган болсок, кондиционер баардык жерде бар экен. Бул жакта вип зал, кабинкасы бар, бир кабинка жана ошондой эле калганы ушундай стол, стулдар. Бул тарапта касса жайгашкан. Бул жака келе турган болсок, баардык жерде кондиционер бар, туугандар, баардыгы иншалла калат. 300 метр квадратка жакынкы местаны ээлейт, туугандар. Кол жуучу зонасы ушул тарапта экен. Биринчи этаж, биринчи линия, входдон кирип келгенде эле мына ушул даптаяр кафе, туугандар. Кафе боюнча айта кетчү болсок, кафе иштеткен туугандар, сиздер өзүңүздөр билесиздер, биринчи кызык болгон нерсе бизге мына ушул кухнясы болсо керек. Бул жактан кирип келүүчү атайын өзүнүн эшиги бар экен. Бисмилла деп кирип келгенде, бул жакта лагман, манты жасоочу зонасы. Лагман, манты мына ушул жерде бышат, туугандар, отдельно бөлүнгөн. А бул жака келе турган болсок, сухой склад, кладовка ушул жакта болуп калат. Бул жакта холодильник жана ошондой эле склад, кладовка экен. Бул жакта раздевалка. Бул жакта, туугандар, ысык тамактар ушул жакта бышат. Бул жакта идиш аяк жуучу зонасы, душ, туалет мына жакта болуп калат экен. Сонун, туугандар, мына ушундай даптар иштеп турган бизнес сатылат. Бул жакта фастфудтун местасы жана ошондой эле идиш жуучу зонасы ошол тарапта болуп калат экен. Ошол, туугандар, сонун даптар кухнясы менен, бүткүл техникасы менен, мебели менен башыңыздарды оорутпайсыздар. Даптар иштеп, адамдар көнүп, өзүнүн атын чыгарган ушул кафе кимге кызык болгон болсо, баасы 55 000 долларга бааланды. Мына ушул филиалдыкы, кийинки филиалда сүйлөшсөңүздөр болот. Экөөнү тең алып, буюрса, чоң ушундай бизнеске аттансаңыздар болот. Ким кафе иштеткен болсо, дагы бир мүмкүнчүлүк, өзүңүздөр буюрса филиалды чоңойтуп, дагы кафелерди ачсаңыздар болот. Ээсинин номерин экранга жаздым, ошол номерге чалып, ушул сонун бизнести сатып алыңыздар.